ККМ колдонгондор көбөйүп, салык 6 миллиард сомго көп чогулду. Автандил Кангатиев бажы кызматынын башчысынын биринчи орун басары болду. Дарыгер УКМК кызматкерине карата пара берип жатканда кармалды. Саламатсыздарбы, сиз көрүп жаткан Бизон медиа порталынын айтмакчы программасы. Өлкөбүздө көзөмөл кассалык аппарат колдонулгандан бери ишкерлер бир жылда дээрлик 2,5 эсе көбөйгөнүн салык кызматынын басма сөз өкүлү Эркин Сазыков билдирди. Ага ылайык учурда ККМ колдонгондордун субъекттердин саны 50 000 ашты. Вау! Нет слов! Ал өз сөзүндө билдиргендей, азыр 52 000 ашык ККМ колдонулуп жатат. Бизде былтыр сентябрда болгону 21 000 аппарат колдонулуп жаткан болчу. Мунун натыйжасында салык чогултуу дагы көбөйдү. 5 айдын жыйынтыгын ала турган болсок, 73,6 миллиард сом чогулток. Бул былтыркы жылдын ушул маалына салыштырганда 6 миллиард сомго көп дегенди билдирет. Сколько? Жаңы салык кодексине ылайык өлкө аймагында соода сатык, жумуш аткаруу тейлөө субъекттери накталай жана накталай эмес эсептешүүдө милдеттүү түрдө ККМ колдонулушу керек. Мындай талап быйыл 1-августтан тартып коюла баштайт. Урдагы ички иштер министри Молдумуса Кангатиевдин уулу Автандил Кангатиев 28 июлда башкы бажы кызматынын башчысынын биринчи орун басары болуп дайындалды. Да ладно. Бул тууралуу буйрукка министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров кол койгонун бажы кызматынын басма сөз кызматы кабарлады. Автандил Кангатиев 2005 жылдан бери бажы тармагында иштеп келген. Айта кетсек, Молдомуса Кангатиев 12 февральда 63 жашында каза тапкан, ал 2005 жылы март окуяларында кыш алакылыгы жана 2010 жылдагы апрель окуяларында кызмат абалынан кыянат пайдалангандыгы боюнча күнөлөнгөн. 2019 жылы ал толугу менен акталган. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин кызматкерине 2000 АКШ доллары өлчөмүндө акча каражатын пара катары берүүгө аракет кылган учурда Кочкор Ата шаардык жалпы медициналык практика борборунун үй-бүлөлүк дарыгерли ТГХ кармалды. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы билдирди. Кармалган адам Бишкектеги БЕЛ сенатындагы кыргыз орус славян университетинин жогорку билими тууралуу жасалма дипломду пайдаланып жаткандыгы аныкталган. Бирок кылмыш жоопкерчилигинен кутулуу амалында териштирүүнү токтотуу жана фактыны жашыруу үчүн УКМК кызматкерине пара сунуштаган. Кармалган жаран мурда Жалал Абад облусунун Аксы районундагы 3 Коргон айылындагы аймактык оорукананын филиалында хирург болуп иштеген. Аталган факты Кылмыш жаза кодексинин 345-беренесинин 1-бөлүгүндө пара берүү менен кармалган кылмыштын негизинде кылмыштардын бирдиктүү реестрине сотко чейинки өндүрүш ишине козголду. Учурда тергөө ыкчам иштери жүрүп жатат. Акыркы жаңылыктарды биздин Instagram жана Telegram каналдарыбыздан, ошондой эле YouTube каналыбыздан окуп көрө аласыздар.